Убойный цехке келдик. Менин атым Умар Даданов болот. Эмне сахар беришим? Сиздерге азыр Ош базар, Аламүдүн базарга кетебиз. Кандайсыздар? Ким жоопкерчилик алат ушул жерге? Тартпачы, ой, ишаган. Бул жагына да карачы. Эмнеге ушундай акыбалда жазып атасыңар? Тазалашпайт да бул жакта иштеп аткандарчы. Базарга барганда сиздер сатып алып атышпайсыздарбы? Мына. Ошо бир сыйра көрүүчүлөрүбүзгө көрсөтүп коелук дегенбиз. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Урматтуу көрүүчү, эгерде сиздердин автоунааңыздар бузулуп жаткан болсо, Автомен тиркемесин сунуштап кетмекчимин. Ал жерден мыкты адистерди тапсаңыздар болот жана анын иштерин дагы көрө аласыздар. Жана ошондой эле үйүңүздөрдө ширетүүчүнү издеп жатсаңыз, мыкты ширетүүчүлөр Ширетмен тиркемесинен тапсаңыздар болот. Ассалому алейкум. СБ? Жок. Менин атым Умар Даданов болот. Не сахар беришин. Бул жакты көрөлүк дегенбиз. Уруксатпы? Достор, биз жана аэропорт жакка баратканда убойный цехке келдик. Бул жакта малды кандай шартта, кандай кылып союп атышат, ошону сиздерге көрсөтөлүк деп. Кандай болуп атат, эмне болуп атат. Салам алейкум. Салам алейкум. Кандайсың? Ден соолук жакшыбы? Салам алейкум. Кандайсың? Биз жакшы, өзүңөр? Кудайга шүгүр. Эмне сакыр берүүчү Умар Даданов. Биякта администрация барбы? Иә, байкелер. Администрация барбы? Жок, ким жоопкерчилик алат ушул жерге? Салам алейкум. Тартпачы, ой, ишаган. Бул жагына да карачы. Куяктарды. Негизи бул жак туугандар шарт түзүлүп берилиптир. Момундай ага турган жерлери менен бүт баарын тең шарттар түзүлгөн, бирок ошону туура пайдаланышпайт экен да. Тиги жытыда жамак тиги ар көздөй аккан жерин бүт баарын тең тазалашпайт да бул жакта иштеп аткандарчы. Жана сиздер туугандар эмелерден аласыңар го базарлардан. Ой, ичеттерди кантип тазалайсыңар? Ичеттерди кантип тазалайсыңар? Эй, эмне менен? Ошо менен элеби? Болду, жуйсуңар болду, э? Ана базарга кетет. Базарга кетет алар, кайра. Каяка кетет? Ошскийге? Ош базарга, э? Жанагы немеге баргандан кийин базарга барганда сиздер сатып алып атышпайсыздарбы? Пакеттерге салып берип атышпайбы? Мына ушинтип тазаланат. Көрүп алсаңыз болот. Бул жакта ветврач деген барбы? Каякта дедиңиз? Баратанын жанында. Баратанын жанында. Бияктабы? Не сахар долбоорунун азыктары элим үчүн кондитерский цехтин пряниктери натуралдуу азыктардан жасалган. Эң башкысы туугандар, таза, адал. Ассалому алейкум. Кандайсыз, байке? Сизби жаңы эле кирип кеткен, э? Кандайсыздар? Жакшысызбы? Ден соолук. Жо, жаңы эле тигил жакта базар болгонсуз. Менин атым Умар Даданов болот. Тааныйм. Не сахар берүүсү? Ага, хорошо. Сиздин аты жөнүңүз? Долон. Ветврач. Ветврач. Ушул жерде карайсыздар. Тиякта акыбал боюнча эмнеге ушундай акыбалда жазып атасыңар? Кандай акыбал? Союп атасыңар, то есть. Бул жер кайсыл жака караштуу болуп калат? Сокулукка карайт. Сокулукка караштуу. Ошондо бияк частный да турабы азыркы мал соючу жер? Азыр ээси келет, ээси келип берет. Ошол частный болгондуктан, анан частный, получается, бул жер сизди жумушка нанимать этип алды деп, врач кылып или кандай? Атайын Сокулуктан бөлүнөбүз да. Сокулуктан бөлүнөт. Сокулук айыл өкмөттөн. Райондон да. Ошо район. Каяктан алып келип союсуңар? Көбүнчө Нижний Чүй жактан келет. Нижний жактан. Жаңы Жер. Өлүк малдар келбейби? Машина урулуп кеткен, андай болуп калса кандай болуп калат? Жок, андайлар киргизбейт да бизде. Кандай кыласыздар аларды? Аларды өздөрү үйүнө соёт да, бияка алып кирбейт да. Өздөрү билет да. Азыр бул жактан союлган малдардын баары тең ошондо Ош базарга барат, э? Ош базар, Аламүдүн базарга кетет. Анан ошо менен кафелерге, бүт Бишкек шаарын камсыздайт, туурабы? Эми могу бичеттер боюнча суроолорум бар эле да, эмнеге Булар азыр жүктөп аткан турбайбы? Жердин өзүнүн немелери бар мага. Негизи Тигил жакта бар, өзүлөрүнүн өзүнүн талаптар столдору бар. боюнча, как ветврачсыз да сизчи? Ооба. Талаптар боюнча кандай болуп калат? Жок, булар Ушундай столдор бар көрүнүштөр. экен, могундай стол, мына жерде столдор бар болчу да. Жылып кеткен, ал чакка бар деп. Ошонун баарын сиз, мисалы, атайын ушул жерде акча аласыздар да, туурабы? Ошону көзөмөлдөш үчүн, Бул азыр сиз союлду, биякта азыр отурасыздар. тазаланды деп да бул эмелердин баары. Иә. Булар азыр тазаланды. Карасаңыздар, мына ошол ичеттер менен бул немени жаап Жок, койгон. бул неметпейт. Бул мусорго кетет. Мусор кетет. Баягы тозгаттын башы да. А эмнеге жаап койгон биякты? Суу эметип туруп атат, мына жака кеткенде суу жууп атпайбы? А булар сатылат. Алар кетет. Эми сатылганда эле булар бөлөк жакка кетет, базарга барбайт булар. Каяка кетет бул? Кытайлар алат, жанагындай туристтик эмелер кетет, бул базарга түшпөйт булар. Каяка кетет кытайлар? Оптом алып кетишет өздөрү келип туруп мына жерден. Жууп тазалап туруп. Булар базарга эч эмеге, пищага кетпейт. Жок, тигилер эмне кылат? Жейт да муну, туурабы? Жок, дары сайын эмне кылат, туруп отправка кылат булардын баары. Мына кара ичегилерди дагы. Алар деле адам да. Кытайлар деле адам да. Могунун баары келбейт буларчы. Полный ошол. Түрктөр алып кетет, анан кытайлар алып кетет ошолор. Базарга чыкпайбы? Базарлар чыкпайт булар, чыкпайт. Монун баары кетет ошол эмеге. А биздин базарда тургандар кайсылар? Тогузга токшу көрбөйсүң го, базарда жок го. Карындар турушу болуш керек. Карын мына ушу ичеттерди көрөм да мен чыпат. А тогузгаттар кетпейт, базарга барбайт. Булар бөлөктөр бөлөк алып кетет. Ошол болбой ушинтип койгондорун айтам. Мынау кетет, базарга барбайт булар. Булар полный жанагы туздап туруп ошо кытайбы, түрктөргө алып кетет. Булар деле ошо кетет да бизге эле. Туурабы? Бизге эле кетет да. Ошо эми мындай немени айтып атам да, эке, сиз ветврач катары, мисалы, момундай талаптар да болуш керекпи? Ошол, мисалы, мейли, базарга кетпеген күнү деле. Ооба. Мындай талаптар да болбош керек да, туурабы? Жок, өзүнүн билген эмелери бар болчу. Чаралары бар болчу. Мисалы, ушул жерде условия создавать этип бериптир да. Жууп, неметкенге. Ошолорду каралаш коюп турмуздар да. Муну жууп туруп чарага салыш керек болчу. Кургатып аткан туруп, бияка илип койгон турбайбы. Өзүнүн чаралары бар да. Бул жерлерди да айтам. Муну азыр тазалайт да мынакей, азыр тазалап атпайбы. Эми силердики жумуш башталат азыр, э? Жок, бүттү уже биздики. Уже болду. Негизи уже түнү болду. менен башташ керек дейм. Жок. Тиги баштарды да айтып атам тетигилердичи. Баштарды ушул жерге тизип жакшынакай кылып койчу да. Алдына поддон коюп койсоңуз болбойбу хотя бы ичине? Ал жерде жууп тазалан, таза эле да, баш бири-бирине кылып туруп анан жүктөп кетишет алар. Эми аябай деле көп нерсе сураган жокмун. Анда тазалап жууп койгуздар ошол жерди. Жок, жуулап, азыр мынанын баарын Болду. чыгарып туруп полный жууйт. Бир да Көптөн бери тургандай эле да. Бул жердегилериңер жакшы экен, эмне дейсиң? Негизи жакшы эле салып бериптир бу биякта, э? Жакшы салып бериптир дейм биякта. Монтип илип коюп бүт барынчы. Условиялар жакшы жок да дагы. Муну азыр бүткөндөн кийин полный чыгарып кетет булар. Биякта дагы ремонт кыласыз болчу? Ооба. Могул жака навес кылып, холодильник коюп, ошо менен баштайт. Начальстволор айткан, уже баштаган. Биз тетиги өткөндө Өзгөнгө барганбыз. Өзгөнгө барганда ошол жакта неме экен? Европейский кылып жазып атышыптыр. Ошол стандарттагылар. Европейский стандарттагылардай кылып жазып атышыптыр да, бойнялар. Эми бул жерде Аябай болсо сонун дагы болуп кичине Ооба. эме кылат. Мындай тетиги жүргүзө тургандар бар экен, илей тургандар бар. Жок, жакшы эле, мен жамандай жок, просто ошол эле тазалыкты эле кармап, Ооба, азыр башкаларга полностью пример болсоңуздар болду да, туурабы? Жуулат, жуулат, мунун баары кетет азыр. Таң аткыча жуурмай. Сиз, мисалы, ошону көзөмөлдөйсүздөр да биякта, туурабы? Эртең менен келебиз. Келгенде полный жууп, бир сыйра карап, если бирдеме болсо, хозяинди чакырып, могу жер мындай экен деп жуутуруп, кайра эме кылабыз. Кагаздардычы, немени, ветврачтын сиз өзүңүз печать коюп бересиздерби эттерди же кандай? Бизге справка менен келет, форма бир менен, ошого жараша кайра өздөрүнө справка жазып беребиз да. Ичин карасаңыздар. Мына биздин машина эмес могу. Бүт жерде жатат. Булар биздин машина эмес, булар бөлөк жактан согуп келгендер. Биздин машиналарды өзүбүз тааныйбыз да. Баштар жатат да. Бул ташыйт экен, бул машина атайын турбайбы? Жок, биздиктен албайт булар, булар бөлөк. Мисалы, сиз айтып атпайсызбы, тиги машинанын ичине киргенден кийин поддондордо турат депчи. Ага чейин бул жерде деле поддондордо туруш керек да деген. Эмне деле поддондордо туруш? Поддон аябай арзан эле бул жердин ээсин айтсаңызчы. Бул жерди канча убакытта неметесиңер? Тазалап? Мына 1-2 саат ичинде тазалайт. Общий тетиги тазалыктын. Полный баардыгы. Мына ширак пирактын баарын жүктөп кетишет, эчтеме калбайт бул жерде. Товарсыздык менен эле өтүп калбаса, калган эчтеме калбайт. Андан кийин полный жуулат. Хорошо. Эмеси бар, автомат бар, эме менен жуулат. Ошо бир сыйра көрүүчүлөрүбүзгө көрсөтүп коелук дегенбиз.